Кайран жеңең каныкей, көңүлү жаман бөлүнүп, көзүнүн жашы төгүлүп, жетим калып Семетей, жесир калып Каныкей, калк чуркурап дуу болуп, көздөн аккан кандуу жаш дайра кара суу болуп, калайык ыйлап, кан ыйлап, караган журттун баары ыйлап, канатынан кайрылып, калк ийилип кайгырып, маанасынан айрылып, тунугу кетти жылдыздын, туйгуну кетти кыргыздын деп, ошондо карачы ак сакалдуу кар ыйлап, ак эле чеген ыйлап, берендердин баары ыйлап, караган журттун кан ыйлап, эрешен тартып эр ыйлап, боору жетик бал ыйлап, асмандагы бүркүт куш айланып учуп адыйлап, көздөн аккан кандуу жаш дайра кара суу болуп, журт чуркурап дуу болуп, калайык ыйлап кайгырып, эр Манастан айрылып, Айкөл Манас өлгөндө кайра келбес чын жайды, кайран киши көргөндө, атаңдын көрү куу дүйнө ай караңгы түн болуп, алакандай кыргыз эл азап тарткан күн болуп, элдин баары буркурап, мына ошондо Каныкей каалаган кара кашында, кабыланынан айрылган 32 жашында, бөдөнөдөй кайран көз бөлөк бөлөк жаш кетип, карагаттай көзүнөн ошондо камчы гана бою жаш кеттиң. Ай караңгы бүркөсө түн ушундай экен деп, Айкөлдүн көзүң өткөндө күнү гана кандай болот деп, ак сакалдуу карынын алы гана кандай болот деп, бешиктеги баланын баары кандай болот деп, ак сакалдуу кыргызга эми дагы гана кандай болот деп, жеңекең ыйлап турганда, колтугунда кокон бар, капталындагы тай бар, калпелегөнүн бузгандар, көрө албай жүргөн душмандар, эртеңки күнү кол салса, ача каржынга сырнайза, айкырып келип топ бузса, кара жаак айбалта кайкайлатпай ким баштайт, калдайып жаткан кыргыздын кадимки жолун ким баштайт деп, ошондо чыркырап, калайык ыйлап буркурап, ак сакалдуу кар ыйлап, ак эле чеген ыйлап, берендердин баары ыйлап, атаңдын көрү куу дүйнө, мына ошондо жанакы касиеттүү бакайган эки этеги дирилдеп, сакал мурут бириндеп, атаңдын көрү куу дүйнө, Айкөл Манас өлдү деп, көзү калган ириңдеп, көрүнгөн жерге көп ыйлап, касиеттүү бакайган көкүрөгү кирилдеп, бер жагына көз салса, өзөндөн күйгөн өрт жаман, өздөн чыккан жат жаман, ауке көбө шалтарам, сызмак болду сызыкты, алаканда кыргызга кылмак болду кызыкты, күн өлгөндө күмпүйүп, ауке көбө дүңкүйүп, Арстан Манас өлдү деп, кайра келбес чын жайды, кайран баатыр көрдү деп, сүйүнгөндөн барбактап, дөбөгө чыгып алыптыр, султан болуп калыптыр, миң төгө жүктөп чай бер деп, кара кашка тай бер деп, алаканда кыргызга салыкты мыктап салыптыр, атаңдын көрү 40 чоро, бузулганын карачы, кыргыл баштап карысы, кутурганын карачы, Айкөл Манас көзү жок, кызыл дилде сары алтын, умтулганын карачы, мына ошондо барысы ауке көбө шарамга чоро болуп барыптыр, кудай уруп салыптыр, таңдын көрү куу дүйнө, мына ошону көргөндө көңүлү бөлүнүп, калайың ыйлап, кан ыйлап, Айкөл Манас өлбө деп, калайыктын баары ыйлап, бул окшоңон кордукту пендесине бербе деп, калайык ыйлап турганда, атаңдын көрү куу дүйнө, мына ошондо абыкке ак пейил тууган жан эле. Эр бакага кеп айтат, акырын сүйлөп бек айтат. Кагылайын, абаке, төмөн кучкан элинде чатакташып, чырдашып, бирин бири сындашып, атаңдын көрү карачы, бирине бири чабышып, айкырын найза сунушуп, өлбөгөн жерде калышып, бирин бири карачы, эр өлтүрүп, кун төлөп, жаман болду деп уктум. Ырбы дырбы болушуп, биринин тилин бире албай, ынтымактан кетишип, атаңдын көрү дүнүйө туугандыктан кечишип, төмөн кучкан элинде чатак чыкты деп уктум. Кан өлгөндө баары өлүп, өзөн бойлогон бойлук, өртөчкөндө болбойлук. Кагылайын, абаке, ушу турган жанакы учкан элим баралык, баарын бирде тыялык, айтар сөздүн айталык. Айланайын, абаке, калыс сөздөн айталык, ошол жерге баралык, акыл кеңеш салалык, жараштырып кайталык. Айланайын, абаке, айткан сөзгө көнбөсө, башына балта чабалы, бир эсебин табалы. Ушу турган жанакы атаңдын көрү учкандын элин бул жерден, так төбөдөн басалы. Айкөл Манас көзү жок, Айкөл Манас ордуна токулу турган будандын ток экенин билгизбей, Айкөл Манас султандын жок экенин билгизбей, ошол жерге баралы. Журт, абаке, канаке, ошол жерге баралы, акыл кеңеш салалы, жараштырып кайталы, акыл сөздүн айталы деп. Ошентип турганда Бакай туруп, буркурап, ыйлап ийип, чыркырап, ителгиде кайран көз ирмебей Бакай жашалып, абыкеге кеп айтат: «Тоюң менен төмөн түш, тоюңа кайдан кайрылдым, тоодоюман айрылдым, айылыңа кайдан кайрылдым, Айкөлүмдөн айрылдым, канатымдан кайрылдым, капа болуп кайгырдым. Айланайын, абыке, топ адам көрсө жолобой, томсоруп калган чагымда Айкөл Манас көзү жок, атаңдын көрү куу мусапыр болгон жанымда, атаңдын көрү куу дүйнө, тоюңа бүгүн барбаймын, акыл кеңеш салбаймын. Айкөл Манас кеп эле менин көзүм өткөндө төө кайтаргын деди», — деп, касиеттүү Бакайган төө кайтарып, талаага боздоп калган кез экен. Адүнө кеткен Манастын арбагын атап, үч жолу козгоп калган кез экен. Мына ошондо Бакайган топ адам көрсө жолобой качып калган кез экен, жаздыктан башын ала албай жатып калган кез экен. Беш таштын башы бек жайлоо жайлоо бойлоп жатыптыр. Атаңдын көрү куу дүйнө жыйылган элди көргөндө, ошондо Бакайың эле мындан качыптыр. Касиеттүү Бакайган көзүнөн жашы себилип, атаңдын көрү куу дүйнө алдындагы көк жолок, көк жологун теминип, сылай сылай камчылап, көзүнөн жашы тамчылап, касиеттүү Бакайган не кыларын биле албай, жазыктан башын ала албай жатып калган кез экен. «Эй, Айкөл Манас кеби деп, менин көзүм өткөндө төө кайтаргын деди», — деп, ушул турган Семетей бир өзүңө аманат, адылыр билсең жаманат. Айланайын, Бакайган топ адамга барганда сакалынан айрылган куу сакал Бакай дебейби, Айкөлүнөн айрылган жылмайгыр Бакай дебейби, ошол күнү калың журт ушак кылып жебейби. Айланайын, абаке, ошол күнү бир өзүң туталанып, чок болуп, күйүп, жаның от болуп, көңүлүң нечен бөлүнүп, көзүн жашы төгүлүп, ошол күнүң, абаке, тирүүлүктүн кордугун көрүп алып жүрбөгүн. Айкөл Манас артынан ошондон өлүп элең алып жүрбөгүн, түтүнү жок, жалын жок. Кагылайын, абаке, туталанып күйбөгүн деген сөзүн Бакайган көңүлүнө түйүптүр. Беш таштын башы бек жайлоо жайлоо бойлоп жүрүптүр. Атаңдын көрү куу дүйнө муну мындай таштайын, жанакы чоң атасы чочкоган, ошондон кар баштайын. Атаңдын көрү Байжакып эң арамдыгы билинип, ок өтпөс тондордон кабат кабат кийинип келген экен жүгүрүп. Ошол күндө жанакы алты арамга кеп айтат: «Айланайын, балдарым, касиеттүү жандарым, калк ичинен кеп уктум, кербенчиден кеп уктум, мына мындай деп уктум. Атаңдын көрү куу дүйнө ушул күндө карачы, Каныкейдей жеңеңди текечинин Нормонбек алат экен деп уктум. Атаңдын көрү Бакайган 6000 жаңы 1000 кундуз парага Бакай жеп алып, текечинин Нормонбек качырып берет деп уктум. Калк ичинен кеп». Уктум, аты өлсөң адамга сору керек болуучу, агасы өлсөң иниге жеңе керек болуучу. Ушу турган канышты бирөөң алсаң болбойбу деп ошентип айтканда, атаңдын көрүп Көбөшкан каарданы күпүлдөп, кирген суудай дүпүлдөп. Мында ошондо Көбөшкан Абуккеге кеп айтат, акырын сүйлөп бек айтат: «Э, атаңдын көрүң, Абукке, Каныкейдей жеңеңди алып берем», — деп айтат. Муну ошону укканда безге сайган немедей безип кеттиң, Абукке, чокмор менен чапкандай чочуп кетип, Абукке, атаңдын көрү Көбөшкан: «Бул эмне дегениң? Бул атаңдын көрү, куу дүйнө, ушул менин Каныкей элик сүтүн берди эле, энедей болуп келди эле, көк жайык бойлой түшчү элем, Каныкейдин колунан сызылтып даам иччү элем. Атаңдын көрү, куу дүйнө, бул сөзүңдү ким уксун, ай караңгы түн уксун, андан бөлөк ким уксун?» — деп ошондо баягы айтып турдуң, Абукке. Муну укканда Көбөшкан каарданы күпүлдөп, мурутун жулуп ыргытып, сакалын жулуп зыргытып: «Сен албасаң, мен алам садага кеткен катындан», — деп ошондо Көбөшкан каарданып, күбөлөнүп, сөзү чыкты бакырган. Ошол күндө чамынып, каарданып, бакырып, 40 чорону чакырып: «Атаңдын көрү, 40 чору, Каныкейдей долудан бүгүн кабар алгыла, Каныкейдей долуга чындап кабар салгыла, убадасын алгыла. Тийбес болсо, долунун суудай канын чачайын, алмадай башын алайын, тилсиз кылып сүйрөтүп, даңгыттарга жарайын, Манастан калган жетимдин тамырынан кыркайын, өртөчкөндөй кылайын», — деп ошондо Көбөшкан каарданып, күлөнүп, бир өзүнчө сүйлөнүп: «Атаңдын көрү, канышты азыр чалгын чалгыла, сөзүнөн бекем калгыла», — деп ошентип турганда, Кыргыл чал менен Тазбаймат экөөң бирдей баргын деп айтып турсаң, Көбөшкан муну ошону укканда, 40 чоронун ичинде кызыр чалган пенделер, кыргын тууган шерлери, кыйын тууган эрлери тегеректеп турду эле Көбөшкандын сөзүнөн. Муну ошондо жанакы өзөктөй калпак эр шуту калың элге кеп айтат, 40 чорого бек айтат: «Э, айланайын, 40 чоро, Айкөл, Манас барында этегин кармап эр болдук, эр улу менен тең болдук. Айланайын, берендер, ушул күндө эр Манас касиеттүү эр эле, телегейи тең эле. Айкөл, Манас барында, алтсан кыргыз ичинде Айкөл, Манас баатырга кимибиз ага тең элек? Ушу турган эр Манас касиеттүү эр эле, жакасына жармашып, этегинен кармашып, каканчындын бежинге канча жолу кармаштык, эр экенин байкадык, эси кеткен бежиндин мээсин эки чайкадык. Айкөл, Манас барында атсыз келген чорого аркар аяк жез билек, ат мыктысын мингизди. Тонсуз келген чорого жакасы алтын, жеңи жез, кош бадана, торгой көз тон мыктысын кийгизди. Ушу турган кыргызды аягыңа билгизди, кереметтүү Таласта эркиң менен жүргүздү. Айланайын, 40 чоро, Айкөл, Манас барында ушу турган 40 чоро, баарыңарды эр кылды, эр улу менен тең кылды. Айкөл, Манас барында ушу турган 40 чоро каканчындын бежинге айкырым найза салды элек, алтын менен күмүшүн баарын талап алды элек. Атаңдын көрү, куу дүйнө, тузу оор Манастын тузу биздин сорбойбу, өлдүм кылып койбойбу арбак улук Манастын арбагы карап турганда, айланайын, 40 чоро, так төбөдөн баспайбы, төрт түлүгүң чачпайбы? Ушу турган эр Манас, атаңдын көрү, куу дүйнө, жерин чийсек болобу, кереметтүү Таласка элин чапсак болобу? Атаңдын көрү, 40 чоро, эми минтип жүрсөң оңобу?» — деп ошондо эр шуту каарданып кеп айтып, 40 чорого бек айтып. Муну ошентип турганда, атаңдын көрү, Көбөшкан каарданып, күпүлдөп, 40 чорого дүпүлдөп: «Атаңдын көрү, 40 чоро, качан болсо кыйкырасың, турасың, Айкөл, Манас шерим деп качан мени угасың, кандыгымды билгин деп айткан сөзгө киргин деп. Атаңдын көрү, шутуган, эми байкап карасам, 40 тулпардын ичинде кашкасыңбы сен, шуту? 40 чоронун ичинде башкасыңбы, эр шуту? 40 чоро сөзгө кирген соң тайсалдап эмнеге турасың, башка кепти кыласың? Кандыгымды билгин деп айткан сөзгө киргин деп. Атаңдын көрү, дүнүйө. Келди өлөр жериң деп, айткан сөздүң албасаң, азыр менден өлдүң деп, көргүнлүктү көрдүң деп, каарданып көбөшкан сакалын жулуп зыргытып, найза кармап имберди. Мына ошондо жанакы Тазбаймат менен Кыргын экөөң бирдей баргын деп, ошондо элчини экөө жиберди. Мына ошондо эки элчи канынан буйрук алган соң, барбаймын деп айта албай, биринин көөнүн кайтарбай, ошол күндө Кыргын чал алдындагы буудандын эр токумун токунуп, эрген ыктай олтуруп, ээрчиткени Тазбаймат, экөө бирдей жол чалды. Атаңдын көрү куу дүйнө кең таласты бет алды, эр белдей белдешти, ашып келет эки шер. Атаңдын көрү куу дүйнө, ошол кезде карачы, басып келет эки шер, кереметтүү таласка шашып келет эки шер. Мына ошондо жанакы Каныкейде жеңеңе кабарды мыктап салууга, катын болуп алууга эми жетип барганда, күүгүм кире күн бата, элдин алды дым жата. Мына ошондо караса, кереметтүү таласка жакын кирип барганда, муну мындай таштайлы, кайран энең Каныкей ошондон эле кабара баштайлы. Калдаган кара кашында кабыланынан айрылган кайран энең Каныкей ошондо 32 жашында. Айкөл Манас өлгөнгө 40 күн эле мезгил боло элек, артында калган Семетей сүйлөп эле тилге кире элек. А дүйнө кеткен Манастын ошондон ата экенин биле элек, сүйлөп тилге кире элек. А дүйнө кеткен Манастын 40 кашын такыр боло элек, каадалап ашын бере элек, калдаган кара кете элек. Атаңдын көрү куу дүйнө, мына ошону көргөндө кайран энең чыркырап ыйлап турду буркурап. Ай караңгы бүркөсө, түн ушундай экен деп, Айкөл шерден айрылсам, күн ушундай экен деп, атаңдын көрү Кыргыл чал тилмек болду тилиңди. Атаңдын көрү Кыргылдын душмандыгы билинди. Айкөл Манас барында чалгырты турчу көзүндө, чамасы келсе, Кыргыл чал кылганы турчуң өзүмө. Айкөл Манас барында буттайын бузу ийсе да, буудан Манас кабылан бузду экен деп койбогон. Атаңдын көрү Кыргыл чал Айкөл Манас баатырга ошондо качандан бир качан арамдыктың ойлогон, душмандыгын койбогон. Атаңдын көрү Кыргыл чал түтүнү жок, жалын жок, туталантып күйгүздүң, бузук сөзүң тийгиздиң. Атаңдын көрү куу дүйнө, көңүлүмдө убай бар, ушу Кыргыл чалга кудай бар деп, ошондо Каныкей мурдунун суусун тарта албай, көздүн жашын тарта албай, каралып турган энекең, эй, көңүлү бөлүнүп, карагаттай көзүнөн камчы бою жаш кетип, акырегилдей төгүлүп, жеңекең ыйлап турганда, калкы ийилип кайгырып, Манасынан айрылып, мына ошондо баарысы өзөн бойлогонуптур, өрт өчкөндөй болуптур. Атаңдын көрү куу дүйнө, Тазбаймат менен Кыргын чал ошондо жетип барыптыр. Каныкейдин өзүнө мындай эле кептен асалыптыр: эй, атаңдын көрү куу дүйнө, эрешен тартып ер өлөт, түркүн түркүн шер өлөт, бул дүнүйө жалгандан. Эрип өлсөң, артында иниси турчу калуучу. Атаңдын көрү дүнүйө, жесирлердин баарысын иниси каалап алуучу. Айланайын Каныкей, эзелтен келген салт ушу деп, ошентип турганда кайран энең Каныкей чымын жаны чыркырап, кара оозуңа кан толгур, кайрылгысыз күн болгур, сары оозуңа жин толгур, атаңдын көрүң ан тургур. Кече күнүң Айкөл Манас барында, 40 чоронун жанында кудайлашкан анткана, кагазга жаткан каткана. Атаңдын көрү Кыргын чал кабарга келер сен белең, катын болор мен белем. Ушул күндө карачы, ушу турган калкыңда эринен чогуу айрылган мендей жесир жок бекен? Элчи болуп келүүгө, атаңдын көрү дүнүйө, ортомчу болуп берүүгө экөөңдөн башкаң эр жокпу? Ээсинен айрылган элде мендей жесир кем жокпу? Атаңдын көрү дүнүйө, туулбай туна чөгөйүн, абыкеге сарамга катын болуп тийгенче, ушул жерден өлөйүн деп, ошондо Каныкей Манастан калган ак тинте, алты торпок 4 айга сатып алган ак тинте. Кыйсып өмөм алам деп, өзүм өлүп калам деп, же болбосо кыргын чал сенин ала жатам деп. Мына ошондо баягы каарданып камынды, арыстан да чамынды, кайран жеңен качырып, ошондон ак канжар менен урду эле. Атаңдын көрү, кыргыл чал, майкуйруктун балы кетти, эше чаап кетти эми, кабырганым бүлкүлдөк. Ошондо кесе гана чаап кетти. Кокуй, кокуй белим деп, белимди долу жеди деп, калың каздың орду деп, кайнатып ийди шорду деп. Муну ошондо кыргыл чал аллапайын таба албай, адамга акыл сала албай, каныкей түрүн көргөндө чымын жаны чыркырап, качып калды буркурап. Муну ошондо кыргыл чал жанындагы Тазбаймат эптеп минип атына, азыр түштү жолуна. Атаңдын көрү куудуйна жакын жетип келди эми, баягы бекип жаткан колуна. Муну ошондо кыргыл чал кокуй, кокуй белим деп, алдындагы будандар баса түшүп жорголоп, балтырынан кара кан агып жерге шорголоп. Муну ошондон экөөбү абыкеге шарамга жетип барды корголоп. Жеткен жерде баягы атаңдын көрү куудуйна баскан жерин тамандап, абыкеге шарамга Каныкейди жамандап. Э, таңдын көрү куудуйна ушул турган Каныкей буланы булап алды деп, бузукту башка салды деп, айланайын көшкан ушул турган Каныкей айткан тилиң түгө албайт. Семетей баатыр чоңойсо балтыр бешик чагында, талпын элек табында, муну ошого бел кылат, бир өзүнчө дем кылат. Э, Семетей баатыр чоңойсо, анан кийин өзүңдү кара жер менен тең кылат, калк ичинен кем кылат. Ушул турган Каныкей булаңды булап алат го, бузукту башка салат го, айланайын көшкан. Ушул күндө Каныкей эрдигин такыр койбойт го, атаңдын көрү дүнүйө айткан сөзгө болбойт го деп. Ошондо Тазбаймат, Кыргылчал экөө биригип барган экен жүгүрүп. Муну укканда көшкан калгадай кашка тиш качырата чайнады, арстандай көзү жайнады. Муну укканда көшкан көңүлү бөлүнүп, көзүнүн жашы төгүлүп, атаңдын көрү дүнүйө ушул турган Каныкей буланы булап алчудай, бузукту башка салчудай. Эй, жетим калган жетими Семетейге ишенип, белге таңуу кылат деп, атаңдын көрү Каныкей менден бирди көрөт деп, азыр тирүү жүргөн соң эртең менден өлөт деп. Муну ошондо көшкан каардырып бакырып, кернер сундай тарттырып, барабанын кактырып, долбасын урдуруп, долбас кулак тундуруп, жалпы журтту чакырып. Муну ошондо барысы арам кыялган жакып, отпөз тондордон кабат кабат кийинип, жоо дегенде жүгүрүп кең Таласка барганга, азыр талап алганга кайран жакып сүйүнүп. Муну ошондо барысы Кытайды чаап алчудай, түбүнө чогуу жетчүдөй, Бээжиңге кетчүдөй, жоо жарагың шайланып, жалаң темир байланып. Муну ошондо карачы, темир аркан торчону, тегиз канжар колчону, баары бирдей камынды, арыстан да чамынды. Муну ошону укканда Айкөл Манас баатырдын жерине кантип тием деп, кара чапан, ак калпак элиме кантип тием деп, өз элиме өзүбүз кантип найза салабыз? Атаңдын көрү куудуйна Айкөл Манас улукка, кереметтүү Таласка канткенде чогуу барабыз? Барбайм деди калың журт, башын тартып турду эми, ырбы дырбы болушуп, аттын оозун бура албай, кереметтүү Таласка душмандыгын кыла албай турган экен калың журт. Муну көргөн көшкан кез келгенин талкалап, кылыч менен майдалап, атаңдын көрү куудуйна барбаганың өлдүң деп, зордук кылды кан көбөш. Көрсө көңүл бөлүнүп, алакандай кыргызга кордук кылды кан көбөш. Муну ошону көргөндө барбаймын деп айта албай, көңүлү бөлүнүп, алтымыш сандан миң мүшкүл аманатжанга көрүнүп, алакандай кыргыз эл акырын басып аянып, атаңдын көрү куудуйна көзүнөн жашы төгүлүп, кең Таласты бет алып азыр жөнөп калганда, эми байкап караса, түмөндөгөн кол болуп, жер жайнаган мол болуп. Муну ошондо барысы атаңдын көрү куудуйна кайран кыргыз кор болуп, өзүнөн өзү кол салып. Муну ошондо кара Бээжиңге барчудай, кең Таласка кол салып азыр жөнөп калды эми. Муну ошону көргөндө көрсө көңүл бөлүнүп, атаңдын көрү куудуйна муну ошондо жанакы эр белдей белестин. Эченин катар ашканда, эченден эчен сай эрикпестен басканда, кереметтүү Таласка жаңы кирип барганда, Абыке көбөш айынан артындагы 40 чоро «Көбөш кан» деп бакырып, «Кочкор, кочкор, кочкор» деп кочкор байлап чакырып, алты арандын баарысын атап айтып алыптыр. Атаңдын көрү кыргыл чал, кыргыл баштап карысы, кереметтүү Таласка жамгырда кылып жатартып, мөндүрдө кылып ок атып, жалпы кирип барганда, эми байкап караса, күйгүн кире күн бата, элдин алды дым жата, атаңдын көрү 40 чоро кылкылдаган кол менен Айкөл Манас ордого чабуул коюп калганда, талдын баарын сулатып, тамдын баарын нуратып, такыр чаап кулатып, кез келгендин баарысын кара жерге сулатып, такыр чаап кирдеми, быт-чыт кылып сүрдеми. Мына ошону көргөндө ичетинен суп көйнөк кийген жеңең эмеспи, 6 ай жылдык азапты билген жеңең эмеспи? Мына ошондо Каныкей чыңырып ыйлап, чыркырап, чыйырдыга кеп айтат: «Э, кагылайын, энеке, кара беле жылгадан кайрыла турган кез келди, карындан чыккан чунактан бүгүн айрыла турган кез келди. Алты арам келсең, оң кылбайт, кагылайын, энеке, жалгызыңдың асоо кылбайт. Алты арам келсең, оң кылбайт, жалгызың союп кететпейм, түбүнө чогуу жететпейм. Абыке көш, алты арам азыр түпкө жетчүдөй, азыр келет акырып, атаңдын көрү 40 чоро көбөштө уран чакырып. Айланайын, энеке, кең колго боюң жашырчы, бүгүн Семетейди качырчы», — деп, ошону укканда чыйырдыйлап кеп айтат: «Ыйлабагын, Каныкей, сыктабагын, кулунум, менин көзүм турганда алтарам колун сала албайт, менден Семетей тартып ала албайт, бирөө жакын келе албайт, менин көзүмдү бирөө азыр көрө албайт, ыйлабачы, Каныкей», — деп ошентип турду эле. Анда Каныкей туруп кеп айтат: «Бул сөзүңдү ким уксун, ай караңгы түн уксун, алды калың жер уксун. Айланайын, энеке, алтарам кече күнү карачы, сизге жакын келе албас, чалгырты турчу көзүндө, чамасы келсең, алтарам чалганы турчу өзүңдү. Айланайын, энеке, кечең жакын келе албас, Айкөл Манас бардыгы бүгүн эми байкачы, кең дүйнөнүн тардыгы, алтарам мүшкүл салат деп, балаңды тартап алат деп, кояндай ичин жарат деп, койдой башын алат деп, ушул турган баланы курмандыкка чалат», — деп ыйлап ийди Каныкей, сыздап ийди чыркырап. «Кең колго боюң жашырчы, бүгүн Семетейди качырчы», — деп ошентип сабылды, чыйырды аңа жалынды. Мына ошондо чыйырды мону таштай жетимди аркалап алып көтөрүп, күрсө күрсө жөтөлүп, чекеси күнгө какталып, таманы жерге тапталып, чоң ак чийди бет алып, жашынып жатып калды эми. Мына ошондо карачы, атаңдын көрү дүнүйө кайыпчынын үңкүргө качып кирип барды эми. Кайран энең чыйырды мону таштай жетимди алып барып жатты эми, ошол жерге катты эми, алаңгыча болгон жок. Кайран энең чыркырап, адамга акыл сала албай, тегерегин ошол күн тегеренип калды эми. Атаңдын көрү куу дүйнө кечең Айкөл Манас барында кара күңдүн баласы Жообузар деп ат койгон, тоюна 90 союптур, Жообузар деп коюптур. Ушул турган баланы Семетейде чунакка жолдош болуп алсын деп, кең Буккардын шаарына бунун ала качайын, мунун ала качкан соң Семетейдин жанына жолдош кылып барайын деп, ошондо баягы Жообузардын алыптыр. Мына ошондо Каныкей эмчегине салыптыр эми, жолго чыгаарда көрсө, көңүл бөлүнүп, жердин бетин уратып, тулпар атын чуратып келген экен. Көбөшкан каарданып, күүлөнүп, Каныкейге сүйлөнүп: «Атаңдын көрү Каныкей, оңбойсуң, долуң оңбойсуң, Айкөл Манас көзү жок, эрдигиңди койбойсуң, минтип жүрсөң, сен долу бир немени ойлойсуң. Атаңдын көрү куу дүйнө бегирек мактап олтурган ушул сенин шериңби, Семетей сенин белиңби?» — деп, ошондо Көбөшкан каарданып, күүлөнүп, кара жаак айбалта кармай калып, имерди качырып келип, жеңеңдин эмчек эле тартып жибердиң, Жообузардай баланы 12 бөлүп салды эми, Семетейиң экен деп, ошондо түбүнө эле чогуу жетти эми, ошондон өлдүм кылып кетти эми. Чачынан кармап ал эми, төбөсү менен тик түшкөн, кара жерге бүк түшкөн, кайран энең Каныкей боздоп ыйлап турганда, чачынан кармап ал эми, башын кесип алууга ошондо даярданып калды. Эми муну көргөн Шутугул арага түшүп кеп айтат: «40 чорого бек айтат, айланайын, 40 чоро, атаңдын көрү көшкан. Кыран тууган эр болсоң, кыйын тууган шер болсоң, катындын башын кеспегин, атаңдын көрү дүнүйө». Албан түрлүү кеп салып ажыратып ал эми, кепти ортого салды. Эми муну ошондо Көшкан катындын башын кеспеди, кан экенин билгизип. Андан нары карачы, көрсө көңүл бөлүнүп, Айкөл Манас ордосун такыр чаап алды. Эми кызыл дилде сары алтын бөлүп бөлүп алды. Эми камчыга чейин бөлүшүп, атаңдын көрү куу дүйнө, бул дүйнөнүн кызыгын ошол жерден көрүшүп. Муну ошондо Таластан такалуудан тай койбой, кош туяктан кой койбой, бир тоголдоктан койбой кууп чыгып келатат. Атаңдын көрү куу дүйнө, жылкынын баарын алтарам айдап чыгып келатат, кез келгендин баарысын жайлап чыгып келатат. Жылкынын баары чуркурап, чаң асманга буркурап. Муну ошондо карачы, жөө туманда капташып, кара жерди тапташып, атаңдын көрүң алтарам кереметтүү Таластан такалуудан тай койбой, кош туяктан кой койбой, бир тоголоктан койбой, үрүп чыгар ит койбой, бүлдүргө канлар жип койбой, такыр талап кетти. Эми түбүнө чогуу жетти. Эми муну ошону көргөндө, таң кылайып атканда, тараза жылдыз батканда, уйкудан чочуп ойгонуп, кайран энең Каныкей оң жагына толгонуп, жаралы бою зыркырап, оозунан түтүн буркурап. Муну ошондо Каныкей көңүлү бөлүнүп, 60 санда миң мүшкүл Каныкейге көрүнүп. Муну ошондо жеңекең үч кошойдун бөксөсүн үч айланта алды. Эми атаңдын көр куу дүйнө, колундагы сыр бараң таяк кылып таянып, акырын басып аянып. Муну ошондо баягы көңүлү бөлүнүп, көзүнүн жашы төгүлүп, Каныкей ыйлап келатат. Муну ошону көргөндө, 80деги чыйырды, моло таштай жетимди барбактатып күлдүрүп, Каныкейдин алдына алып чыкты сүйдүрүп. Айланайын, Каныкей, кан өлгөндө катынга төркүнү жакын болчу, бул жерде туруп нетесиң, темиркан көздөй кетесиң, жолго чыгып басалы, кең букарга качалы, алтарам келип калбасын, Манастан калган жетимди курмандыкка чалбасын, атаңдын көрү куу дүйнө, өлдүм кылып салбасын, тамырынан кыркпасын, өртөшкөндөй кылбасын деп, ошондо чыйырды албан түрлүү кеп салды. Буркурап ыйлап турганда, муну ошондо Каныкей көңүлү бөлүнүп, жылаң айлак басты. Эми жылаң айлак, жылаң баш кең букарга качты. Эми атаңдын көрү куу дүйнө, эр белдей белести ашып чыгып келатат, көтөргөнү семетей жетелеген чыйырды качып чыгып келатат. Муну ошондо Каныкей эмне кылаарын биле албай, сай сөөк зыркырап, жаралы бою зыркырап, баскан сайын карачы, таманы ташка быркырап, солончок кетип эзилип, кара ташка тешилип. Атаңдын көр Каныкей эмне кылаарын биле албай, колундагы семетей акылынан адашып, Каныкей качып баратса, семетей барбаңдай эмчегин соруп талашып. Муну ошондо карачы, көңүлү бөлүнүп, сүтүн берсе сүтү жок, Каныкейдин күчү жок. Муну ошондо Каныкей: «Бүгүн бар да, эртең жок, ушундай экен дүйнө шок», — деп, ошондо буркурап, чымын жаны чыркырап, ыйлап кетип баратат. Караган бутка таш көрсө, муну ошого корголоп, акырын басып жорголоп, өлөйүн дейт арынан, өлбөй тирүү жүргөнү семетейдин барынан. Муну ошондо чыйырды баласынан айрылып, манасынан айрылып, ада жүрөт кайгырып. Муну ошондо карачы, кайрат кылып Каныкей семетейге бел байлап, муну ошондо дем байлап, атаңдын көрүү дүнүйө, каканчындын бежинден Айкөл Манас кабылдан кече мында келгенде керез кылып кеп айткан: «Ушул турган кең Талас сага жери болбойт экен», — деп айткан. «Ак калпактуу кыргыз эл элиң болбойт», — деп айткан. Менин көзүм өткөндө ушул турган букарга. Сан дүйнөңдү чачып кет, букарды көздөй качып кет деп ошентип айтты эле деп. Ошондо Каныкей көңүлү түрдүү сөгүлүп, эр белестен азыр аша бергенден ар жагын караса, атаңдын көрү дүйнө түгөнгөн тоонун урчукта, дүмүрөйгөн тумшуктан ак күмбөз көзгө көрүндү. Ак күмбөздү көргөндө көңүлү гана жаман бөлүндү. Ай, көл Манас алажат деп ошентип чыркырап, ыйлап эле турдуң буркурап. Атаңдын көрү дүйнө, талыккандын айынан Таласка боюм жашырдым. Айланайын, эр Манас, мен бүгүн Семетейдин качырдым. Каз айланбас үлкөн тоо зоосуна кетип баратам, кайрылып кайра келбеген мен шорун эле кетип баратам. Алмамбет чубак эгизшер, колдой көргүн берендер деп, ошондо Каныкей алмадай болгон бетинде батыра тырмак салды эле, булкуп эле, булкуп алды эле. Тал талдан кармап булк деми, кундуздай болгон кара чач ошол эле жеринен жул демиң. Жеңекең ыйлап турганда чыйырды келип кеп айтат: «Айланайын, Каныкей, ыйлай бербе сыркырап, боздой бербе чыркырап. Бушуу жыртык дүйнөдөн түркүн түркүн эл өткөн, түрдүү түрдүү шер өткөн, сай ташындай жан өткөн, сандыргалуу кан өткөн. Өлгөндөр кайра кайрылбайт, кайрылып мында табылбайт. Айланайын, Каныкей, алтанам келип калбасын, жолго чыгып басалы», — деп ошондо чыйырды албан түрлүү кеп салды. Муну ошондо Каныкей аркасын караса, кереметтүү кең Талас, керемети кең болуп, бир өзүнчө карачы бейиш менен тең болуп, көзүнө сонун көрүнүп, карай берсе, Каныкей эки көзү тойбостон, эки көзү тешилет. Карай берсе буркурап, кара бооруң эзилет. Муну ошондо Каныкей Семетейди кучактап, көзүнөн жашы бурчактап, кең буккардын шаарына азыр качып баратса, 6 күнгө толгондо колундагы Семетей 6 күнү дам ичпей арык болуп калыптыр, барбактап үндү сала албай карып болуп калыптыр. Семетейди караса, ыйлап ийип чыркырап, боздой ийип буркурап, чыйырдыга кеп айтат: «Айланайын, энеке, ушу турган Семетей ажалы бүгүн жететпейм, ачкадан өлүп кететпейм. Эмчегин берсем, сүтү жок, Каныкейдин күчү жок, алдагандай күн болду», — деп ошентип турду. Эми чыйырдыга табыштап, ар жагына карачы, абайлап көзүн салганда, түгөнгөн тоонун урчукта, дүмүрөйгөн тумшукта эки кара еңишет, бирин бири тебишет. Эки жору бар экен, айткан сөзү зар экен, эки жору колунда казандай өпкө бар экен. Муну ошону көргөндө кайран энең Каныкей жетип келди дыр коюп, жетип келип жеңекең таяк менен бир коюп. Муну ошондо баягы жерге түшкөн өпкөгө жолборс жеңең кетти эле, кармап алып өттү эле, чымын жаны чыркырап. Муну ошондо Каныкей казы жебес эки айым кара өпкөгө зар болуп, кең дүнүйө тар болуп, ошол күндө баягы чыйырдыга келгенде, атаңдын көрү дүнүйө, түтүн чыкпас талаадан куу отунду жыйыптыр. Ачып көздү жумганча, муну ошондой көпкөнү азыр мында чала була бышырып, чыйырдыга берди эле, бир жагынан кармалап, чыйырды энең тоюнду, бир жагынан жалмалап. Ошондо Семетей эле бала тоюнду. Муну ошону көргөндө Каныкей ыйлап чыркырап, чыйырдыга жалынып: «Айланайын, энеке, кереметтүү кең Талас өзөн ылдый сыдырып, тоонун бетин кыдырып, азыктап келейин, жолборусча желейин. 6 күндө күтүп ал, 6 күндө мен калсам, өлбөстүн камын жеп кеткин. Айланайын, энеке, Каныкей ара жолдо өлдү деп кеткин. 7 күндө күтүп ал, 7 күндө мен калсам, жейрен атып жеп кеткин. Ушул турган Каныкей арада өлдү деп кеткин, өлбөстүн камын жеп кеткин», — деп, ошондо Каныкей чымынча көрбөй куу жанды тапмак болду бир малды. Атаңдын көр куу дүйнө, арыстандай жүгүрүп, тизеси жерге бүгүлүп. Муну ошондо Каныкей өзөн ылдый кыдырып, тоонун бетин сыдырып, издесе да табылбайт, адал нерсе кабылбайт. Муну ошондо Каныкей чымынча көрбөй куу жанды тапмак болуп бир балды, кең колдун чатына, кең Таластын башына, чоң чаткалдын башына жана чыгып барганда, ар жагына караса, как эткенден карга жок. Кууп кеткенден кузгун жок, атаңдын көрү дүйнө шок. Мына ошондо Каныкей ыйлап чыркырап, боздоюп буркурап, Айкөл Манас өлгөндө азык таппай талаада арам өлөр бекенбиз? Атаңдын көрү дүйнө, каршы урушпаган талаада какшап өлөр бекенбиз деп, ошентип чыркырап ыйлап турду буркурап. Алаңгыча болгон жок, Карынбайдын кер торпок сары сайга кууп салыптыр, сары журтта калыптыр. Кер торпокту көргөндө Жаратканга жалынып, моюнга курум салынып: «Кагылбайын, Жараткан, көзүмдүн жашын көрө көр, кер торпокту бере көр», — деп, ошондо Каныкей торпокту көздөй басты эле, томолонсун торпогу, тоого качты тайрактап, ойго качты сайгактап, кууган менен жете албайт. Каныкей жеңең буркурап, кер торпокко жете албай ыйлап жүрүп чыркырап: «Атаңдын көрү кер торпок, кууган менен жеткизбей». Ана ошондо Каныкей үч кошойдун бөксөсүн үч айланта кууду эле, кара таштын кайкаңгыр алты айланта кууду эле. Мына ошондо жеңекең дүйнө кеткен Манастын арбагын айтып жалынып, бир кудайга сабылып, мына ошондо Каныкей кууп жүрөт дыркырап, таманы ташка быркырап: «Атаңдын көрү куу дүйнө, жылан айлак жете албай, атаңдын көрү кер торпок». Мына ошондо карачы, ылайланган баткак суу аттаймын деп тыгылды, кууп келген Каныкей үстүнөн баса жыгылды. Кер торпокту жетелеп, ичке жолун төтөлөп, эми жолго саларда чыйырды да энесин бир тойгузуп аларда. Мына ошондо баягы алды жагын караса, кызыл жерден ат минген, кыл куйругун чарт түйгөн атаңдын көрү Карынбай. Кечээ күнү карачы, Айкөл Манас барында кол кушуруп, ал күнү куда болуп, мал чайнап, кылкылдатып мал айдап, Айкөл Манас баатырга куда болуп келди эле. Атаңдын көрү куу дүйнө, мына ошондо жанакы атаңдын көрү куу дүйнө, Айкөл Манас атасы Жакыпка куда болуп келгенде, өкүл ата болсун деп өкүл ата койду эле. Мына ошондо Карынбай адамчылык чаркы жок, мына ошондо Карынбай сараң турган бай экен, сасып калган жан экен. Каныкейдин алдына алдындагы буудандын тартып оозун жыйыптыр, көк найзасы колунда, тулпар аты жолунда. Азыр жакын келгенде, мына ошону көргөндө Каныкей тизеси жерге бүгүлүп: «Өкүл ата Карынбай, торпогуң берчи тартынбай». Карып калган чагында чыйырды да: «Энемди бир тойгузуп коеюн, ушу торпогуңду соеюн. Үзүлүп кеттим улачы, чачылып кеттим жыйначы, өлгөн жаным тиргизчи, жолдоштугуң билгизчи, аталыгың билгизчи, айтып жолго киргизчи, чачылганым жыйначы, өлгөн жаным тиргизчи», — деп ошентип турганда өкүл ата Карынбай айткан сөзгө көнгөн жок, кер торпокту берген жок. Мурдун жулуп ыргытып, сакалын жулуп зыргытып, мына ошондо чамынып, каарданып, камынып: «Атаңдын көрү сен долу оңбойсуң, долу оңбойсуң, Айкөл Манас барында көп жылкыга тойбойсуң, бузугуңду койбойсуң», — деп, ошондо Карынбай кара жаак камчы кармай калып берди, качырып келип жеңеңди капталга тартып жиберди. Камчы тийип калганда көйнөгү кетти бөлүнүп, кабыргасы сөгүлүп, кызыл кан кетип төгүлүп, чыркырап Каныкей чыңырып келип бүк түштү, кара жерге тик түштү. Мына ошондо Каныкей боздоп ыйлап турганда: «Атаңдын көрү куу дүйнө, жан жаныбар макулдук, баары карап тең ыйлап, атаңдын көрү куу дүйнө, калайык ыйлап, калк ыйлап». Мына ошондо карачы, асмандагы бүркүт куш айланып учуп адыйлап. Мына ошондо Каныкей көргөн күнүң курусун ыйлап турду буркурап: «Өлөйүн дейт арынан, өлбөй тирүү жүргөнү Семетейдин барынан». Мына ошондо Каныкей боздоп ыйлап турду эми, а дүйнө кеткен Манастын атын айтып чыркырап, ошондо козгоп элең ыйлап турду эми.